Ассалому алейкум, урматтуу Универсал базар YouTube каналыбыздын катталуучулары, жылкы сүйүүчүлөр. Достор, биз бүгүнкү чыгарылышта ушул ноокаттын Бостон айылдык аймагынан баштайбыз. Бүгүнкү чыгарылышта ушул Бостондон Абдулазиздин бир энчи аты сатууга чыгат экен. Өзү айткандай, ушул базар баасынан дагы арзан, жөндүү баа коюп берем дейт. Достор, эгерде ат жакса, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Бүгүнкү чыгарылыш тууралуу маалыматты жеткизүүнү баштайбыз. Абдулазиз, ассалому алейкум. Ассалому алейкум, ака. Ден соолук, иштериң жакшыбы? Жакшы, рахмат, ака, өзүң? Жакшы, Аллага шүгүр. Атты сатууга чыгардың. А, сатууга чыгардым. Кардын жаап атканына карабастан, атты сатыш керек экен. Достор, атты келип көрсөңүздөр болот, соодалашсаңыздар болот. Аттын жашы тууралуу айта бер анда, Абдулаз. Жашы 6 жаш, ака. 6 жаш, үч асы экен да, үч асы уже сайды астын. Да, сайып уже. Үстүндө асайса керек. А, сайды. Асты үстүн сайды. Кандай, өзүндө таза кандуу кара байырлардан? Таза кандуу кара байыр, ака. Улактары хаме бар. А, улагы бар. Улагы жинди, ака. Теке улактын аты деген, а? Конный турпа улагы, ошо таки улактар бир баштан чабып алды, ака. Чабылтат. Чабылтат. Улак көрүп атат. Көрүп. Ошондо аттын кандай мүнөзү, кандай, кармаганга жоошпу? Жоош, ака. Ошо жиян карап жүрөт, ака. Такыга эми тура берет. Жеңил атпы? Жеңил ат, ака. Бою канча чыгып калат, бою? Бою 1.55 тегерегинде, ака. 1.55тин тегерегинде. Ата жеңил окшойт, а кое берсең чуркайын дейт окшойт. Мына, достор, аттын чуркаганын көрсөңүздөр болот. Айда, айда, жаныбар! Мына, чуркаш катуу экен чындыгында, а, Абдулаз? Катуу болот, ака. Мына, достор, аттын чындыгында оозу бир аз катуураак экен. Бир палбаны келишип, чындыгында чаба турган ат экен. Жүгүрүшүндө айып жок. Эми аттын баасына келели, а, Абдулаз? Баасын айтабыз. Бир келиштирип айтабыз. Эми канча дейсиң? Баасын, ака, жакын. Токтор болду экен, болду, токтор. Баасын коебуз, ака. 80 000 коем. 180 000 сом. Ооба. Кеми бар, а? Кем бар, ака. Айтылган баасынан кеми болот. Соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Мынакей, атты жакындан сиздерге көрсөтөйүн. Төрт казыгы таза, эч бир жеринде айыбы жок, а? Жок, ака. Убалары жок. Мына, достор, узун ат экен чындыгында. Бою 1.55, таза чыгып берет экен, узун ат экен. Баасы 180 000 сом, кеми бар, 2000 доллар экен. Таза, бою дагы бийик, 2000 доллар кеми бар. Анда, Абла, соодаңы берсин. Рахмат, ака. Бир жакшы клиенттер келсин. Кааласа, келип минип көрүп сурай берет, ака. Минип көрүп, соодалаша берет, а? Жакшы, көрүшкөнгө чейин, достор, аман туруңуздар. Тез ат экен чындыгында. Дагы бир бастырып кой, дагы бир чабып коесуң же. Кетти. Мына ушу менен жыйынтыктайбыз. Көрүшкөнгө чейин, достор, аман туруңуздар.